2022 жылдын 6 айында Токен тармагындагы салыктык кирешелер 25,8 миллиард сомду түздү. 2021 жылы казынага Токен тармагына 22,9 миллиард сом түшкөн. Жарым жылда былтыркы бир жылга караганда салыкты көп чогулттук. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин жыйынында билдирди. 2022 жылдын 6 айындагы социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн жыйынтыгы боюнча өлкөнүн ички дүң продукциясынын өсүү темпи 6,3% түзгөнүн белгиледи. Экономиканын бардык тармактарында өсүш катталды. Айыл чарбасында 2%, курулушта 3,4%, кызмат көрсөтүүдө 4% өсүш катталды. Ал эми өнөр жайында 14,6% өсүш бердик. Өнөр жайындагы өсүшкө өзгөчө токтоло кетейин. Бир эле мисалды айтып, бул Токен тармагында салыктык кирешелер 6 айдын жыйынтыгында 25,8 миллиард сомду түздү. Ал эми 2021 жылы 22,9 миллиард сом эле киреш алганбыз бир жылда. Бир жылда чогулткан салыкты биз жарым жылда эле алдык. Мунун башкы себеби биринчиден 70%дан көбүн кумтөр берди. Бул кумтөрдү алганыбыздын биринчи жыйынтыктары деп эсептейм. Кендин келечеги кең экендигинен кабар берет. Кумтөр биздин кирешебиз үчүн эң чоң туруктуу булак болду. Калган башкы кендер берди. Мунун өзү бизде башка кендер дагы салмактуу киреше бере баштаганын көрүүгө болот. Жер уй кени, Чарат, Эте Бакыр Терек Сай жана башка кендер иштей баштады. Бул кендер дагы киреше булактарыбызга туруктуу булак берет деп ишенебиз.